Акыркы 7 жыл аралыгында Кыргызстанда ымыркайлардын туасы кемтик менен төрөлүүсү 2 эсеге өскөн. Малым болгондой булар айрыкча арткы чучугу ашказаны бүтүк болуп, жүлүнү ички органдары сыртына жайгашып, баш мээси жагынан кемтик болуп төрөлүп калган наристелер экен. Биз атайын бригада болуп, 3 аймакка барып, невролог, ортопед, кардиолог, терапевт сыяктуу врачтар чыккабыз. Алар 3 жашка чыга элек, ар бир баланы карап чыгып, бир канча патология тапкан. Мисалы, 1 жашка чейинки баланы алсак, кандайдыр бир кемтиги менен төрөлдү дейли. Албетте, анда рахит физикалык жактан өсүүсүнүн токтоп калуусу, салмак кошпоо сыяктуу 4-5 диагноз болот. Алардын саны жыл санап өсүп барат. Мындан улам 1 жашка чейин балдарга жардам көрсөтүүнү колго алып жатабыз. Анткени оорулары өтүшүп кетип кайрылгандыктан аларга жардам берүү кыйын болуп калат. Ымыркайлардын туасы кемтик оорулары менен төрөлүшү бир канча факторлордон көз каранды. Көбүнесе эненин кошпоолуу кезинде аскан долугу себеп болот. Ошондой эле түйүлүккө ата-эне аркылуу жуккан түрдүү инфекциялардан кемтик балдар төрөлөт дешет адистер. Анткени бала жаңы жаралып баштаганда инфекция түйүлүккө катуу таасир берет. Мындан улам органдар туура эмес жайгашып, ымыркайда патологиялык оорулар пайда болот. Эне 11-14 жума кошпоолуу кезинде узиге түшсө кээ бир жагдайлары белгилүү болот. Эгерде эненин курсагындагы балада кемтик болсо, жеңил оорулуу балдарды төрөөгө уруксат берип, оорулорун алдырып койгонго кеңеш беребиз. Эгер мөөнөт өтүп баратса, халатчандар кеңешип, 21 жумага чейин аборт жасатуусуна уруксат берилет. Кошпоолуу айым узиге убак-убагы менен барып түшүп туруусу зарыл. Ошол эле убакта тубаса кемтик менен төрөлө тургандын аныктай турган адистер да аз. Маалыматтар боюнча өлкөдө 24 миңден ашык мүмкүнчүлүгү чектелген балдар болсо, алардын 10 миңи акыркы 10 жыл аралыгында эле төрөлгөндөр. Аларга мамлекет тарабынан 3000 сом жөлөк пул каралган. Жалпысынан бир айда 82 миллион сом бөлүнөт экен. Ошол эле убакта тубаса кемтик менен төрөлгөн балдардын өлүмү да жыл санап өсүп, 100 ымыркайга алганда көрсөткүч 5% түзөдү. Мындай көрүнүштөргө өлкөдө заманбап аппараттардын жоктугу да кедергисин тийгизүүдө. Мамлекеттик мекемелерде кошпоолуларды текшере турган жаңы УЗИ аппараттары жетишсиз. Эртерээк ошондой балдарга жардам берүүнүн жолдорун табыш керек да. Канчалык биз ошондой балдарга эртерээк жардам берсек, анын жыйынтыгы дагы жакшы болот да, анан коомго дагы пайдасы тезирээк тиет да. Бирок бүгүнкү күндө айтып кетиш керек, Кыргызстанда даже генетикалык лаборатория жок. Канча жылдан бери биз ушул маселени көтөрүп келатабыз, каражат жок, генетикалык лаборатория жок деп. Бүгүнкү күндө биз генетикалык текшерүүлөрдү абдан примитивный деңгээлде жүргүзүп келатабыз да. Дарыгерлердин айтымында мындай көрүнүштөрдү алдын алуунун бир гана жолу бар. Ата-эне балалуу болууну алдын ала пландап, тиешелүү медициналык кароодон өтүп, жугуштуу ооруларынан арылыш керек. Мындан улам дарыгерлер жаңы үй бүлөнү курган жаш жубайлар тиешелүү адистерге барып, текшерүүдөн өтүү кеңешин беришүүдө. Рахат Жаныбекова, Аскат Кысымбеков, НТС.